Эгер кудайлык энергияны Арсылайга бербесе, кана Америка эч кимге баш ийбей атат, Россия эч кимге баш ийбей атат, Кытай эч кимге баш ийбей атат, көчөдөгү адамдар бири бирине баш ийбей атат. Анан ошол энергияны бергенде, анан бир адамдай болуп калат дүйнө эли. Мына кыргыз, кудай, кут, аалам, түндүк. Анан адамга салыштырганда Америка баш, НЛО, инопланетанын ролун аткарат, Россия дух, арбайдын ролун аткарат, духу да бар ошондой. Кытай пут, майда түйшүктөн куткарат. Бул ааламдык билдирүү. Аалам алдабайт, ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Ааламдан эмне айтылды, баардыгы болуп атат. Керек болсо, ата жолунан чыккан бата дагы орундалат. Ошондуктан силердин утушуңар бул Арыстан Алай. Арыстан Алай эртең ушул кудайга айланганын Кытай түшүнгөндө, анан карызын кечет. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Кудай ушул жерде турупчу, Кытайды эгер карызынан кечпесе, мен талкалап коем. 4 миллиард доллар карызбы, мен 40 миллиардка минуска түшүрүп коем. Мен ушинтип эле условия коем: кеч, сен ошондон утуша аласың, мен ошондо сага мээрим төгөм. Ошондо кыргыз эмоциядан чыгат: «Эй, Кытай, — деп, — сен туура түшүн». Мен ошондо кыргыз эмоциядан чыкса, анан о Кытайга мээрим төгүп коет. Ошондо сен сакталасың, болбосо талкаланып кетесиң деп условия коюп коем. Аны соке кыла алабы? Аке өкө кудасы менен кыла алабы? Жок. Урматтуу улуу журтум, ушул жерден башка саясатчы кыла алабы? Жок. Анткени алар ааламдан буйрулган эмес, ааламдык кудайлык, арбайлык энергиясы жок. Мен Россияга шарт окуйм, Путинге жөргөлөп барбайм. Чөгөөлөп кел дейм, чөгөөлөп. Сен чөгөөлөп келгиче, кыргызды тааныгыча улуу эл экенин. Мен экологияң менен сенин экономикаңды ушунча баса берем деп. Кыргыз өзү жалкоо эл, кыргыз өзү иштебеш керек, кыргыз ааламдын ролун аткарыш керек. Ишке түшүп кетсе, ааламдык ою үзүлүп калбайбы, ааламдык кызматын аткара албай калбайбы? Мына сот дейли, верховный сотто иштегендер эмне, көчөдө асфальт төшөп жүрөбү? Алар ишин кылат да, карайт кагазды, ишин кылат да, соттойт, тескейт. Ошол сыяктуу эле кыргыз сот, кыргыз мугалим, окутуучу, куткаруучу. Америкага шарт окуйм менчи. Кана аалам кыйынбы же Америка, жердик Америка кыйынбы? Улуу Британияга, батышка мен шарт окуйм. Ошентип туруп, анан шартымды аткарбайбы, сразу кырсыктайт. Мен эмне менен башкарам? Инопланетян, периште, арбай, табият. Кыргыздын жөлөмү күчү эмне өзү? Эмнеге таянган? Табиятка. От, суу, таш, аба. Отто эмне бар? Жан, рух бар, ошолор менен талкалайбыз. Сууда план, программа бар, суу менен талкалайбыз, асмандан жерге түшүрүп. Табият аркылуу жазалайбыз. Анан тобосуна жанбай эмне болду? Вирус жөнөтөбүз, куюн булут жөнөтөбүз. Ошон үчүн анан салык төлөйт кыргызгачы. Кой, бизге тийбе деп. Биз куткарабыз, эгер макул десең. Улуулукка өткөрөбүз, өлбөстүккө өткөрөбүз. Биздин милдет ошол, миссиябыз ошол. Эгер ал миссияны аткарбасак, кыргыз жанчылып кете берет, жазаланып кете бересиңер. Бул чындык, мына болуп атат.